Биз адам болгондон кийин өзүбүзгө көп суроолорду беребиз. Ошол суроолордун ичинде бир суроо бар: эмне үчүн мен ийгиликке жетпей атам? Бакыт жакшынакай байып атат, а мен эмне үчүн байый албай атам? Руслан ушундай ийгиликке жетип атат, мен Руслан сыяктуу эле эмгектенем, бирок эмне үчүн жараткан мага бербей атат деген суроону өзүбүзгө көп беребиз. Бирок бул нерсенин аркасында бир сыр бар. Ал кандай сыр десеңиздер, ал шүгүрчүлүк сыры. Бир Максат деген байкебиз айтат: мен бир күнү кетип баратсам, алдыман кайырчылар чыгып калды дейт. Чөнтөгүмөн 100 сом алып садака бердим. Берсем, ал киши мени таанып койду дейт. Сен Максатсыңбы деди. Ооба, мен Максатмын. Сен Америкада окуп келгенсиң. Ооба. Азыр мондай компанияда иштейсиң. Ооба. Э, Максат, сен 100 сом бергениң уят, берсең келе, 200 сом бер дейт. Анан ары тартып бери сүйлөштүк. Акырында чыдабай кетип, анан: байке, жана мен берген 100 сомду берсеңиз дедим дейт. Бергенде алып алып басып кетип калдым. Анан чөнтөктөн чыккан акча эми кайра чөнтөккө салып койбоюн, кийинкисине берейин деп, кийинкисин алып барып берсем, ал эже алды дагы, мага ыраазычылыгын айтты дейт. Рахмат, балам, үйдө беш балам ачка жатты эле, азыр самса алып барып берип курсагың тойгузайын, рахмат, балам дегенде, мен ойлонуп кеттим дейт. Үйүндө беш бала болсо, самса 30 сомдон болсо, 150 сом, 50 сом жетпей атат, андан көрө дагы 100 сом кошуп берейин, эже да алып жесин, курсагы тойсун деп, дагы 100 сом кошуп бердим. Эми бунун аркасындагы мисал: Кудай Таала бизге деле ошондой кылып берет. Берген кезде биз шүгүр кылып: жараткан Алла Таала, сага чоң рахмат, ушундай жакшынакай жашоону тартууладың, ушундай нерселерди берип атасың, сага шүгүр десек, Кудай Таалам бизге дагы арттырып берет. Э, кулум, сага ушунча эле нерсе берип атсам, сен ушуга ушунча шүгүр келтирип атасың, мындан арттырып берсем, кандай шүгүр келтирет болду экен деп, дагы арттырып берет. Ал эми ошол эле учурда Кудай Таала бизге берген кезде биз ошого шүгүр кылбай, наалып накчып, дагы жетпей калды, мындай болуп калды деп жашай турган болсок, Кудай Таала аны бизден алып коет дагы, сен ушул күнүңө шүгүр болбосоң, анда могу күнүңө жашап көрчү деп туруп, бизди артка жылдырып коюшу мүмкүн. Бир суроонун сыры, түйүнү ушунда жатат. Биз ар бир аткан таңыбызга, ар бир баткан күнүбүзгө, жашап аткан жашообузга биз шүгүрчүлүк келтирсек, Кудай Таала бизге ошончолук бере берет.